Өкмөт башчы ички дүң продукциянын көлөмү 2 триллион сомго жакындап калганын айтты. 26 январда ынтымак ордодо өткөн жыйында министрлер кабинетинин төрагасы Адылбек Касымалиев өлкө ички дүң продукциянын өсүшү боюнча аймактык жана дүйнөлүк масштабта мыкты көрсөткүчкө ээ экенин айтты. Өкмөттүн маалымат кызматы кабарлагандай, Касымалиев 2025 жылдын алдын ала жыйынтыктарын чыгарган. 2025 жылы экономиканын өсүшү жогорку деңгээлде сакталып, акыркы 2 жылда 11%дан ашты. Бул жүргүзүлүп жаткан экономикалык саясаттын натыйжалуулугун жана өнүгүүнүн туура багытта кетип жаткандыгын көрсөтөт. 2025 жылдын жыйынтыгы боюнча ички дүң продукциянын көлөмү 1 триллион 976,4 миллиард сомду түздү. Башкача айтканда, дээрлик 2 триллион сомго жетти жана жылдын аягына карата такталган эсептөөлөр боюнча 2 триллион сомдон ашат деп күтүлүүдө. Салыштыруу үчүн 2022 жылы ички дүң продукциянын көлөмү 1 триллион 21 миллиард сомду түзгөн. 3 жылдын ичинде ички дүң продукциянын көлөмү 2 эсеге өстү. 2025 жылы ички дүң продукциянын реалдуу өсүү ыргагы 11,1%ды түздү. Ошентип, акыркы 4 жылда ички дүң продукциянын реалдуу өсүүсүнүн орточо жылдык ыргагы 10,2%га жетти. Бул аймактык жана дүйнөлүк масштабда абдан жогорку көрсөткүч болуп саналат, деген ал. Булак Супер KG. Индияда дарысы чыга элек жана өлүмгө алып келиши өтө жогору болгон Нипах вирусу чыкты. Индиянын батыш Бенгалия штатында өлүмгө алып келиши өтө жогору болгон Нипах вирусунун очогу катталды. The Independent жазгандай, азырынча 5 адамдан вирус табылган. Алардын арасында дарыгерлер да бар. 100дөн ашык адам карантинге алынып, бейтаптар Калькутта шаарындагы ооруканаларда дарыланууда. Бир адамдын абалы оор деп бааланууда. Нипах вирусу жарганаттар аркылуу тарайт. Адамга жаныбардан же жугуштуу тамак аш аркылуу өтүшү мүмкүн. Ал энцефалит жана оор дем алуу ооруларын жаратат. Эң кооптуу жагы, дарысы да, вакцинасы да жок. Ал эми өлүм көрсөткүчү 80%га чейин жетет. Бул COVID-19дан бир нече эсе жогору. Адистер туристтик агым күчтүү болгондуктан вирустун башка өлкөлөргө да тарашы мүмкүн экенин эскертишүүдө. Next TV. Жакшы адам тарых жарата албайт. Жакшы адам аялынын, бала чакасынын, тууганынын, кошунасынын, досторунун эсинде калат. Үйүнө камкор, жөнөкөй, жумшак, март, кичипейил, элпе күчүн эстеринде калат. Аны биз жакшы адам дейбиз. Токторбаевга толук 1 жыл болду. Ош шаарына өз үйүнөн өткөрүп күйдү. Күйүш керек, бирок Жеңиш Токторбаев ашкере күйдү. Шаардын кызыкчылыгын алдыга койду. Көп адамды душманын айлантты. Үйүн сүрдү, соода жайын сүрдү. Бай кедейге карабай сүрдү. Жаман адам болду. Быкшыган, тосулган, тонолгон, сатылган, чириген, ийриген шаар үчүн жакшы адам болду. Эртеңки жеке жашоосун тагдырдын тамашасына ыргытып, бар тобокелге салды. Ушундай жашоо кайсы мэрге керек эле? Өткөндө бирөө мэриянын карызы миллиард сом болуптур дейт. Мэрия мага демектен 10 миллиард карыз болсун. Ош оңолуп атат, дагы оңдой берсин дедим. Кийинки келген мэрлер Токторбаевдей күндө 4-тө туруп, бузуп, сүзүп, ачып, чачып, тешип, кесип, кыркып, аралап, жулуп иштей албайт дедим. Лениндин эстелигин алып ыргытып ийди го дедим. Андай иштей албагандан кийин каналдын боюндагы гүлдөрдү, дарактарды сугарып, жолдорго, тротуарларга суу сээп, шыпырып, салыгын жыйнап, реформага кеткен карызын төлөп жүрө берет дедим. Ошко кайдан жайдан Токторбаев бир келди. Мындан кийинки мэрлер мындай болбойт. Эртеңкисинен коркот. Керт башын бир шаар үчүн сайгысы келбейт. Токторбаевди дагы 1 жыл жылдырбай турушса, Ош биротоло башка шаарга айланат. Ош шаарынын оңолгону, гүлдөгөнү, өскөнү, шамалдаганы 700 000 шаардыктарга керек. Садыр Жапаров менен Камчыбек Ташиев Токторбаевди жылдырбай турсун эми деп жазат Эрнис Нурдин өзүнүн Facebook баракчасына.